30 чакырым 400 метр жолду асфальттоо үчүн Ислам өнүктүрүү банкынан 20 миллион АКШ доллары каралган. Бул жумуштарды туркиялык Алке Иншаат Санаева тижарет компаниясы аткарып жаткан. 3 этап менен бүткөрүлө турган жолдун 11 чакырымында жумуштар жүрүп, эски асфальтты бузуп тегиздөө иштерин баштаган. Бирок бул компаниянын аткарып жаткан аракеттери айдоочулардын нааразычылыгын жаратты. Руянага кабарабыз, Кызыл Кыяга. Кадоолор тез-тез эле күйүлүп атат. Мындай кичине машинелер немелери да жалдырып кетип атат. Лонжерондор дагы. Жүрүп ойдот. Айнекти ассаң чаң киреттим эле толуп калтат. Буга чейин эски жолу деле жакшы дей. Бул азыр жаңы жолду кылабыз деп кыра. Суу себеби берип жолдор торлоп болбой эле калган деп. Көктала Кызыл Кыя жолунун биринчи бөлүгү Кадамжай районунун Марказ айыл өкмөтүн камтыйт. Эски жол 1966 жылы курулгандыктан ушул кезге чейин бир да жолу оңдоп түзөө иштери аткарылбаптыр. Мындан улам Ош Баткен Исфана жолунун 75-108 чакырымдарын асфальттоо биз үчүн мааниси чоң дейт айыл өкмөтү. 66 жылда курулган бойдон ремонт болгон эмес бир дагы. Жолдор бузулган, начар, тротуарлар жок. Бизге жаңы жол керек баарыбызчы. Эми элге кичине көйгөй болуп атат, эми бизде күн аябай ысык болот го. Ошондо суун себеп келсе дагы сразу кургап атат да. Жазда кичине проблема болду, ошо жолдун аркасынан чаңыды деп. А так башка жактан бизге тоскоолдогу андай эле болгон жок. Деген менен өткөн жылдын август айларында башталган жумуштан айтаарлык жылыш жок. Курулуш компаниясы 2 жыл аралыгында толугу менен бүткөрүүнү убадалаган болчу. Бирок ар кандай шылтоолорду айтып жергиликтүү тургундардын нааразычылыгын күчөтүп алгандыгын район бийлигинен билдиришти. Булардын планы боюнча 19 жылдын декабрга чейин бүтүш керек. Азыр же 1,5 жыл эле жыл калып атат бул аралык. Эми ошо 33 километр 400 метр караганга чейин бүтүш керек. 11 километр толугу менен бүтө элек. Азыр грунт топкечтен бир аз баштаптыр, лотоктор коюп атат, бирок бүтө элек. Көпүрөдө проблема бар. Эми аракет кылышып атат окшойт эми, бирок негизинен элдин нааразычылыгы көбүрөөк болуп атат бул жерде. Билбейм, иштеп атабы, иштебей атабы, келишет дагы тегиздешет, тегизилген нерсени трактор менен казышып, дагы туфракты өзү дагы тегиздешет, дагы наракты бар атам, дагы наракты трактор менен дагы казышып атам, дагы тегизип кылган иштери көзгө көрүнбөйт атат да. Мисалга өзөп башты бир экинчи жыл кетип калмасо, типа эми кыш келатат, ошонун негизинде кичине иш башташып, Көкталадан эми башташтычы. Ушуга чейин эле сразу баштап бүтүп калмак да. Эли баштабай турган болсо зачем ынтип жолду бузуп. Учурда аталган компания 11 чакырымда асфальттоо жумуштарын баштады. Жылдын аягына чейин бул аралыктын экинчи кабатында толугу менен бүткөрүүнү убадалашкан. Транспорт министрлиги менен туркиялык Алке Иншаат Санаева тижарет компаниясынын ортосундагы макулдашууга ылайык компания 33 чакырым жолду 18 миллион долларга бүткөрөт. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен.